Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин Аалам Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, жалпы эле кадырман калайык журт, амансыздарбы? Бүгүн биз сиздерге Ордолу Ош шаарындагы Жапалак унаа базарынан жагымдуу салам айтабыз. Бүгүн 2023 жылдын 13 август күнү болуп калды, апта күнгө жекшемби. Туугандар, сиздерге биз бул чыгарылышта мына ушул лаболор боюнча маалыматтарды беребиз. Баалары кандай болду, алдыда сиздер менен биргеликте чогуу таанышып көрөлү. Баарыңыздар колдоо иретинде бир лайк менен кирип келип, мына ушул каналыбызды бүт группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Каналга катталабыз, лайктан басабыз. Мына ушул лабодон баштайбыз. Эми сырткы көрүнүшүн мен сиздерге азыр круговой обзор кылып бир сыйра көрсөтөмүн. Бул лабонун жылы 2017 дейт. Булар, билесиздер, заводской газ, байланыш номери свежий деп жазыптыр. Баасы канча экен, таксыр? 600. 600 000 сом суралыптыр. Мынакей, 600 000 дейт. Дөңгөлөктөрдүн протекторлору жакшы. 600 дейт, 600. Эми телефондон бошой атыптыр. Сиздики канча, таксыр? 600. Бул деле 600 экен. Бул көк түстүү, а бияк ак түстүү. Көк түстөгү лабон жылы болсо 2020, газ экен бул, бирок жылы жаңы экен. Байланыш номерлерин көрүп турасыздар. 600 дейт. Дөңгөлөктөрдүн протекторлору эми 50 десек да болот, 50гө 50, бирок арт жагы, көрүп турасыздар, жакшы. Көрөбүз. Байланыш номерлерин сиздерге калтырдык, өзүңүздөр чалып, байланышып, дагы да ээсинен маалымат алсаңыздар болот. Таксыр, сиздики канча? 610, 2019 дейт. Байланыш номерлерин көрүп турасыздар. 610 000 сом. Бул жагы темпи бар окшойт баягындай. Жакшы дөңгөлөгү. Көрүңүздөрчү. Сиздики канча, таксыр? 650 000 кеми бар. Пробег 160 000 дейт го. 2018. Байланыш номерлерин көрдүңүздөр. Бир апта болду келгени. А? Бир апта болду келгени. Бир апта болду. Кореядан келди да? Жакшы. Мына дөңгөлөктөрүн көрөбүз. Мына арт жагында. Бул өтө бир жакшы машина. Мынакей. Лабо, лабо, лабо. Кем болот деди. Өзүңүздөр чалып, байланышып көрөсүздөр. Жакшы жылайсыз. Кайсы лабо сиздерден, ака? Канча, таксыр, сиздики? 650. 650 000. Жылы 2019 дейт. Мунун дөңгөлөктөрүнүн мына асты жагы жакшы экен. Кожаный салон. Көрөбүз. Арт жагын көрүңүздөрчү. Жакшы. Болду, соодаңыз берсин. Ал жерде самосвал лабо турат. Бирок ээси уктап атыптыр да. Тынчын албай эле коелу. Таксыр, сиздики канча баасы? 650 кеми бар. 650 кеми бар. 2019 дейт. Булар деле газ, а? Газ. Мына байланыш номерлерин көрүп турасыздар. 650 000 сом дейт. Рулду караңыздар, жеңил. О, местаны келтирипсиз, ака. Сиздики бул көкпү? Жок, ал Акпы? Ак канча, ака? Бемалал местаңызды отура бересиз, козгобойм сизди. Өтүп кетели, а, тынчыңыздарды алдык. Актын баасы канча, актын баасы, ака? 370. Жылы 2003 дейт. 2003. 54 менен 22 21 97 2003. Мына сиденьяны алып отуруп коюпсуз, а? Кайра коюп койсо боло берет. Салкындапсыз да. Жакыны канча эми, ака, болор баасы? Кызыккандарга. 350 боло турган. Боло турган 350. Машина каякта жүргөн? Кара Суу. Жакшы. Кара Сууда жүргөн дейт. 350 дейт болор баасы. Бияка жылайынчы эми. Ал жерде Дамаз турат. Дамаздын жылы 2004 дейт. Байланыш номерлерин көрүп турасыздар. Бунун баасы канча болуп кетти экен, таксыр? 280. 280. Мен өткөндө Наманганга барганда таксиде только ушундайлар экен, ака. Наманганга бардык эле, Өзбекстанга ушундай унаалар таксини катырат экен. Жакшы, соодасын берсин дейбиз эми. Сиздин лобоңуз канча, таксыр? 600. Ички салон жагы сизден да, бу? 600, а? 600 дейт. Байланыш номерлери көрүп турасыздар. 2017 жылкы. Газ. Эгерде ушундай унаа издеп жаткан болсоңуздар, ушундай абалдагыны көрөсүздөр, чалабыз. А биякта дагы бир 96-жылкы лабо турат. Булар бензин болот. Аалам кабар деген. 505 менен 12 04 54 96. Баасы канча, таксыр? Срочно сатылып атат. Срочно сатылтабы? 260ка берилди. Оо, 260ка, а? Жакшы. 260ка бере беребиз дейт мына арт жагы. Шуну жакшылап көрсөтөйүнчү. 260ка бере берем дейт. Көрөбүз. Дагы да түшүрүп, бир аз түшүрсөңүздөр болот эми. Абал жакшы. Мотор, коробка жагы жакшы, а? Жакшы. Сразу алат. Каякта жүргөн бул? Кара Кулжа. Жакшы, мына. Эми бияк асты болуш ушул эми, туугандар. Колдон келишинче мен силерге көрсөттүм. Өзүңүздөр ээсинен дагы маалыматты аласыздар. 260ка бере берет. Эми кичине түшүрсөңүздөр да бирок берет чын. Чалып көрөбүз. А биякта дагы бир Дамаз турат. Бул Дамаздын баасы канча болуп кетти экен, а? Жылы 2004 дейт. 08 газ. Байланыш номерин көрүп турасыздар. Газ болот экен да, газ. Бирок таксиге негизи өтө жакшы машина экен. Ана отуруп көрөлүчү, бисмилла. Ага. Бул жерге бирөө отурса, биягында 3 адам. Арт жагында да место бар. Биягын алып коюптур. Чоң багаж кылсаңыздар да болот. Мынакей коробка механика. Жылы жаңы эле экен. Абалы да жакшы. Үстүнү көрүңүздөр. Сон. Жылы канчада турат? 2004 көрдүм. Ооба, 2004 экен. Эми бирок абалы жакшы да эле. Эми сон арт жагындагы сүрүлмө эшиктер экөө тең ачылат. Дөңгөлөктөрү дагы жакшы, протекторлору жок, баллон жакшы, жаңы эле экен, туугандар. Көрөбүз. Канча сиздики, таксыр? Жаккыны колор тиге баасы, тиер баасы. Канча? 250. 250 дейт. Байланыш номери 94-жылы чыгарылган дейт. 250гө бере берем дейт. Көрөлүчү. Ооба, сиздики канча? Канча? 320. 320. О, куленканы келтирипсиз, а? Каякта жүргөн машина, ооба? Ошто, а? Шаарда эле. Арт жагына лист алмаштырдыңыз. Жылы 96 дейт. Байланыш номери. Жакыны канча эми болор баасы, ака? 300гө? Аякта кайсы созуп атат, бакырышып эле. 300гө бере берем дейт мына лабон. Туугандар, көрөйүнчү. Эгерде керек болуп жаткан болсо, издеп аткан болсоңуздар, номерин калтырдык. Соодаңыз берсин, ака. Биз алдыга карай жылайлы. Канча, ака, сиздики? 620. Бул газ бул. Туугандар, 2017. Байланыш номерин көрдүңүздөр. Бул лабо. Арт жагы. Көрөбүз. Биякта темпи менен бир лабо турат, мына караңыздар, көк түстө. Бирок мунун темпи темп деп коюп эле эмне дейт эле. Чоңураак экен. Ушуну көрсөтөйүнчү. Жылы 2013, 57 менен канча болгон? 96 60 64 же 36, ошол экөөнүн бири. Сиздин намазыңыз канча, ака? 2012 дейт жылы. 480 миң сом сурап атыптыр. 02. Оштун счетуна коюлуптур ошо. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Бул Ордол Ош шаарындагы лаболордун баалары болду. Андыктан колдоп коюңуздар, группаларга жөнөтүп коюңуздар. Эң башкысы, биздин каналга катталганды унутпаңыздар.